Күйүп жанып кадырыңа жетемин. Мекеним менин Кыргызстан, өркүндөй бергин, өсө бер. Бактың үчүн, билим үчүн бартына мен жетемин. Мына бүгүн биз өзүбүз келип, өзүбүз артыбыздан жаш балдарды ээрчитип, бүгүн эл менен чогулган, мына өзүбүз келип отурабыз. Силер ошондо жакшы колдоп берген экенсиңер, жакшы батаңарды берген экенсиңер, жакшы кубаттап берген экенсиңер. Кудайым мына 5 жылдан кийин биздин саныбызды көбөйтүп, пешенелер ачылып, Кудайым колдоп, силер колдоп, эртең шайлап берсеңер, ошол жерде ушунча жердештериңер ар кандай проблемасын чечкенге кудурат жетет. Бир адам бир адам экен, эки адам эки адам, 10 адам болсо, 15 адам болсо, анда дагы билегибиз күчтүү болуп, биз көп маселелерди биз чечет экенбиз. Азыркы Верхний Нарын менен Камбар Ата бир ГЭС. Жакында ушуну ишке түшүрөбүз деген биздин планыбызда дагы бар. Камбар Ата бир иштемей сайын Камбар Ата экинин иштегени бир тыйын болуп атат. Себеби дегенде, ал жерде үч агрегат бар. Үч агрегаттын бирөө гана иштеп атат. Экөө жөн эле турат. Экөөнү иштетиш үчүн Камбар Ата бирди бүтүрүш керек. Камбар Ата бир башталганда Кыргызстанда 10 000 адам иш менен камсыз болот. Бүтүндөй Кара Суу районунун тургундарын, кичи жаш, орто жаш жана чоң улуу аксакалдар баарын ушул «Мекеним Кыргызстан» партиясын колдошко үндөп кетем. «Мекеним Кыргызстан» партиясы келечекте мамлекетибиз өсүп өнүгүшүнө чоң салым кошот деп сиздерди ишендирип кете алабыз. Биз аттын үстүндө отурган чабендез болбойбуз. Биз туяктын алдында кагылган така болобуз. Мына така боло турган жигиттер ушул. 4-октябрь күнү ушу төртүнчү деген номурду белгилеп, ушулардын Жогорку Кеңешке өтүшүнө көмөк көрсөтүп берели, туугандар. Себеби «Мекеним Кыргызстан» партиясы бир жашка толбостон медицинага, кечеги пандемияга канча көп жардам бергенин көргөн адам катары кирдим. Чынчыл жигиттерибиз кетип баратат. Элди, жерди коргоп, акыйкаттык менен, акылдуулук менен, туура ой максатта иш алып барышат деп чын дилден ишенебиз. Жакшы жолго, элге кызмат кыла турган жолго, элге үлгү көргөзө турган жолго узатып коюшуңарды мен силерден суранып кетемин.